Апрель баатыры Бактыгүл Жумабаева. Текебаев түрмөдөн чыкса, Атамбаевке көргүлүктү көрсөтөт. Социалдык тармакта Атамбаевдин командасы бош болуп, Койташка 5 кишинин башы кирди деп мазактап жазып жатышат. Атамбаевдин командасы билбесе билип алсын. Биз керек болсо мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди кадырлап айтканын баарын кылып, жогорку кеңештин депутаты Рыскелди Момбеков айткандай, Соке досумду президент кылып шайлап бергиле деди. Шайлап бердик. Ал президенттиктен кетип жатканда тебетейибизди кийгизип узаттык. Эми ошол биз кийгизген тебетейди айтып, сен тебетей кийип бийликтен узатпадың беле? Дежурный болуп калдыңбы деп жазып жатышат. Дежурный болгудай азыркы бийликке эч кандай жагынып жаткан жерим жок. Керек болсо азыркы бийликке Атамбаевдин күндөрү сабак болушу керек. Биз кеткенден кийин мага окшогон эле 15-20 киши митингге чыгып Атамбаевди колдоду. Дежур деп так ошолорду айтат. Атамбаев өзү элди экиге бөлүп жатат. Атамбаев өзү кан менен келгенден кийин элди экиге бөлгөнүн токтотсун. Ой менен тоону сүйлөбөй. Атамбаев элдин кыжырына сайып жатат. Атамбаевдин эшигине 5000ден ашуун киши барса колунан эмне келет? Ошондуктан Атамбаев адатына салбай ойлонуп сүйлөшү керек. Тиги Адил Турдукулов деген биздин активисттерге ар кайсыны жазып жатат. Адил буга чейин Атамбаевди жамандап эле жүргөн. Эми Атамбаевдин акчасын алып кошоматтанганы эркек кишиге жарашпайт. Адил бирөөнүн тилин тыйбай, өзүнүн тилин тыйсын. Тегерин айтканда Атамбаев ар кайсыны сүйлөбөй жөн отурсун. Өмүрбек Текебаев камактан чыкканда ага көргүлүктү көрсөтөт. Сооронбай Жээнбеков дагы кызматтан кеткенде арты таза болуп, эли журту менен бирге болсо. Ошондуктан ал киши дагы элди ойлошу керек. Булак Назар News KG. Балыкчыда уран кенин иштетүүгө каршы чыккандар Бишкекке жөнөштү. Бүгүн 29 апрелде Балыкчы шаарынын мэриясынын алдына уран казууга каршы болгон адамдар келишти. Маалым болгондой, облустун ар кайсыл аймактарынан келген жүздөгөн адамдар чогулушкан. Катышуучулардын бири Майрамбек Осмоналиевдин айтымында чогулган эл Бишкек тарапты көздөй жөнөштү. Саат 13:50-гө карата чогулгандар Балыкчы шаарындагы автобекетке келишип, учурда ошол жакта турушат. Саат 14:20-га карата чогулгандар унаалар менен Бишкек шаарын көздөй бет алышты. Кээ бири жеке унаасы менен чыкса, кээ бири кичи автобустарга отурушту. Чейин Тоң районунун Көкмойнок участкасында уран кенин чалгындоо иштери толугу менен токтотулгандыгы маалымдалган. Маалым болгондой, өкмөттүн облустагы өкүлү Акылбек Осмоналиев, Тоң районунун акими Данияр Арпачиев, Ысык көл облустук ички иштер бөлүмүнүн башчысы Улан Асанбаев, Балыкчы шаарынын вице-мэри жана Көкмойнок айыл өкмөтүнүн башчысы премьер-министрдин тапшырмасынын аткарылышы менен таанышып чыгышкан. Андан кийин 25 апрелде биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов Тоң районуна иш сапары менен барып, жергиликтүү тургундар менен жолуккан. Жолугушууда Көкмойнок айылынын тургуну Эркин Каракожоев билдиргендей, уран чыккан жердеги ишти толугу менен токтотуп коюу керек. Ал эми иш жүрүп жаткан жерди кайра калыбына келтирүү шарт. Омбо жолугабыз Ала Тоо аянтынан. Ошол жерден бүт Кыргыз элине дагы Балыкчы шаарынын мэриясынын, Балыкчы шаарынын милициясынын, Балыкчы шаарынын сотунун бизге кылган мамилелерин, биздин эркиндигибизди чектегендиктерин мына далили бар, баарыбызда тартылуу. Ошонун баарын Кыргыз элине айтабыз. Сиздер ушинтип колдоп келгениңиздерге биз ыраазыбыз. Ушунун баарын айтабыз. Мына баары келмек, келтирбей ушундай айлабыз кеткенде ушул боо балдарды балдар келдик деп биз өзүбүз барып сиздердин атыңыздардан айталы. Ушуга кандай дейсиздер? Туура эле. Эң сонун шартыңыздар барлар, өз машинелериңер менен барсаңар болот. Баргыла, машинелериңер менен баргыла. Эртең биздин жолго түзгөн пландарыбыздын баары булар бөгөт коюп атат. Биз жөө жүрүп ээрчишип баралы деген жанакы Кызыл Саз Транстын мен сотко берем, эгер жактан буйрсаң менен сен келсем. Себеби мен Кыскасы баарыбыз даяр болобузга. Биз турганда ким турат? Колубузду көтөрүп, мындай жүрөктөрүбүздү ойготуп, мындай ойлонобуз.
Бұл жөн нәрсе емес. Мына құмторда қанша жыл болды. Мен школды бүткеннен баштап эле құмтор жасап, бирок Ben Kırgızman hemen başlat. Кыскасы баарыбыз даяр болобузга биз турганда кирип барат, колубузду көтөрүп, мындай жүрөктөрүбүздү ойготуп, мындай ойлонобуз. Бул жөн нерсе эмес. Мына құмторда қанша жыл болды. Мен школды бүткеннен баштап эле құмтор жасап, бирок Ben Kırgızman hemen başlat. Ombo yolgabız Alato ayantынан ошол жерден бүт Кыргыз элине дагы балыкчы шаарынын мэриясынын, балыкчы шаарынын милициясынын, балыкчы шаарынын сотунун бизге кылган мамилелерин, биздин эркиндигибизди чектегендиктерин мына далили бар, баарыбызда тартылуу. Ошонун баарын Кыргыз элине айтабыз. Сиздер ушинтип колдоп келгениңиздерге биз ыраазыбыз. Ушунун баарын айтабыз. Мына баары келмек, келтирбей ушундай айлабыз кеткенде ушул боо балдар келдик деп биз өзүбүз барып сиздердин атыңыздардан айталы. Ушуга кандай дейсиздер? Туура эле эң сонун айламайын.
Жол шартыңыздар барлар, өз машинелеріңер менен барсаңар болот. Барабыз. Баргыла. Машинелеріңер менен баргыла. Бишкекке эртең биздин жолго түзгөн пландарыбыздын баары булар бөгөт коюп атат. Биз жөө жүрүп эртишип баралы деген жанакы Кызыл Саз Транстын мен сотко берем, эгер жактан буйрса менен келсем. Себеби